Amnistiyaga kiremi деп едик, бирок маган берген акпарат боюнча оган илекпейди дейди о киши. Бул энди тек мамлекет баш чечпесе башка мен жолун көптөн жокмун мисалга. Өткөнү бул эгер амнистияга кирмесе, бирок кыйындыгы бул киши өзү да эчтеңе жазбай жатыр го. Согон маселе тиреп тур да. Арине алаңдатат. Арон Атабека, да, он уже отсидел 15 лет. Он, как сейчас говорят, у него тяжелое физическое состояние. Я знаю, что есть определенные статьи, которые позволяют в случае болезни освобождать человека, когда он уже не может повлиять на, ну, принести какой-то вред обществу. Да, мне кажется, что нужно разобраться с этим вопросом. И все-таки, когда человек уже болеет, оказаться ему на свободе. Амнистия турал зан каралыватыр, жумыс топтарында. Кудай кааласа, энди осы айдын ичинде мажилистин карауына өтүү керек. Одан кийин энди сенатка барат, сенаттан кийин президентке барса, ошо заң кабылдангандан кийин Арон Атабек, ямыса онун заңдуу өкүлдөрү президенттин атына өтүнүч билдиретин болсо, анда чыгууга мүмкүндүгү бар деп ойлойм. Кээбир артисттерибиз пикир билдирген әлеуметтік желден гана эстедим. Ал жана сиз айтып отурган азаматтын осындай жагдайга тап болуп калган эстеген жокмун. Соктан да мен ишкандай пикир билдире алмайм. Адамдын ден саулугуна үлкөн зыян келип жатса, адам ауырып жатса, ул адамга жеңилдиктер берилүү керек деп өзүм ойлойм. Ким болсо да, ул саясий туткун болсун, былай кылмышкер болсун, канча деген адам ул. Парламентти көтөрөсүз бе? Эгерде сондай үлкөн бир маселелер ушуп жатса, көтөрүүгө болот. Неге көтөрмөскө? Себеби ул биз эң биринчиде адамдын укугун сактообуз керек деп ойлойм. Ону мен азыр айта алмайм бирден. Оны ана депутаттар менен биз акылдашып сүйлөшөйк, э. Дурус айтасыз. Оны депутаттар көтөрдү, э. Жакшы, башка не дейм?